Siz жакшы жерде орточо же турмушка жетер айлык алып иштеп жатасыз азыркы күндө. Бир жерде иштей берип ташадыңызбы? Эртеңки күндө карьера боюнча качан өсөсүз? Белгисизби? Айлык аз, качан кошулат? Белгисиз. Башка тармакта иштеп көрүү кызык болуп атабы? Взятка алып жашоодон же левый кылып жашаганыңыздан тажадыңызбы? Качан төрт дубалдан чыгып иштеймин деген ойлор келип турабы сизге? Эмнеге мен өзүм айлыгымдын канча болушун чече албайм жана качан карьера боюнча өсүшүмдү, качан мен жогорку айлыкка татыктуумун, мунун баарын эмнеге мен чече албайм? Эмнеге мен качан кайсы айлыкка чыгышым мага эч ким айтпайт жана бул жашыруу маалымат? Эмнеге мени шеф уруша берет же жүгүрчөк кыла берет? Эмнеге мен да шефтин уулу же кызы болуп калбаппын деген ойлор келип турабы сизге? Мени шеф качан байкап калат? Качан карьера өсүү болот? Качан мени карьера боюнча көтөрөт? Ушунун баарына жооп алгым келет, бирок жооп жок деген ойлор келип турабы? Чет өлкөгө саякаттарга барып эс алгым келет деген ойлор болуп турабы? Бирок бара албайсыз. Күндө будильник боюнча эртең менен эрте саат 6-да, 5-те, 7-де, 8-де тура берип тажадым. Же болбосо түнгө чейин иштей берип, же сутка бою иштей берип тажадым деген ойлор келип турабы сизге? Дүйшөмбүдөн жумага чейин мына тозокто жүргөндөй болуп иштейм. Суббота базар мен үчүн майрам. Бирок майрам кылайын десем үйдө иштер толуп кеткен болот. Тажадым ушундай жашоодон деген ойлор болуп турабы? Арзыбаган аз айлыкка иштей берип тажадым деген ойлор болуп турабы сизде? Күндө окшош ишти жасай берип тажадым деген ойлор келип турабы? Качан жакшы айлыкка жетем? Качан менин айлыгыма айлык кошулат? Качан айлыгым көбөйөт деген суроолорду өзүңүзгө коюп турасызбы? Мен да кымбат ресторандарда отуруп эс алгым келет, сонун жерлерге баргым келет, башкача жашагым келет, бирок айлыгым жетпейт деген ойлор болуп турабы? Мен өзүмдүн бизнесим болсо, кана өзүм бизнесим ачып алсам жакшы болмок эле деген ойлор болуп турабы? Бирок канча акчам жок да деп коркоо сезимдери келип турабы? Банкрот болуп калсамчы, болбой калсачы, мен тоокелге баруудан корком, кокус болбой калсачы анда кандай болот? Адамдар эмне дейт? Мен кантип төлөйм ошол кредитимди? Акчам жок да башташ үчүн, мен ошол карызды кантип төлөйм, кантип берем? Менин бирөө жарым ошончо акчаны мен иштетишти да билбейм, жетекчи болушту да билбейм, мунун баарын кантип үйрөнөм, ким үйрөтөт мага деген суроолорго жооп ала албай кала бересизби? Бирөө үйрөттүрсө жакшы болмок, бирөө үйрөттүрсө кана эле ушул бизнес кылышка. Мен ошол бизнестин ээси болуп, өзүм каалаган акчаны өзүмө план коюп алып, өзүм тапмак элем го? Же болбосо ошол жөнүндө үйрөтүп, мындай маалымат берсе да жакшы болмок эле? Каерден үйрөнсө болот, кимден үйрөнсө болот деген суроолор болуп турабы? Эгер ошо ошон суроолор көп болсо, сиз ушул суроолорду берип турсаңыз, анда бул видео сизге чоң пайдасы тийиши мүмкүн жана сизге сонун жол көрсөтүшү мүмкүн жана биз менен бирге ушул суроолорго жооп ала алат экенсиз. Жакынкы мына 20-30 мүнөт ичи, 50 мүнөт ичи убактыңызды бөлүп көрүп койсоңуз, көптөгөн суроолоруңузга жооп ала аласыз. Сизди бул жумуш кайда алып барат? Ойлонуп көрүңүзчү. Эмнеге кимдир бирөө өз айлыгына иштөө графигине өзү кожоюн? Ал эми кимдир бирөөсө эмне үчүн кимдир бирөө 2 жыл, 3 жыл 100 миң сом акчага чыгып алса айлыкка? Кимдир бирөө болсо 10 жыл иштеп дагы 15 миң сом айлыкка араң чыгат. Эмнеге мындай? Эмнеге ушундай несправедливый? Кимдир бирөө эртең менен 5 мүнөт кечиксе штраф төлөөгө милдеттүү, ал эми кимдир бирөө болсо өзү каалаган убакта иштеп, каалаган убакта кеткени укугу бар. Кимдир бирөө эч нерсеге жетпеген пенсияга жетет, аны мураска калтыра албайт бирок. Эмнеге? Кимдир бирөө болсо өзүнө 1000 доллар пенсия жасап кое алат жана аны балдарына да өткөрүп бере алат. Эмнеге кимдир бирөө эртең өз бизнесин балдарына мураска калтыра алат, ал эми кимдир бирөөсө жумушун да мураска калтыра албайт? Эмнеге мындай? Ушул ошон көптөгөн суроолорго сиз бай адамдардын сырлары аттуу видеодон жоопторду алып кетесиз. Кулдар жана кожоюндар аттуу, сиздин иштебей калсаңыз да акча түшүп турчу булагыңыз жөнүндө аттуу видео сабакты көрүп кетиңиз. Муну сиз ютубтан бай адамдардын сырлары деп жазсаңыз чыгат жана сизди ушул жөнөткөн видео жөнөткөн адамга да кайрылсаңыз, ал дагы ватсаптан сизге ушул видеолорду жөнөтө алат. Пабло и Бруно притча о водопроводе деген сонун мультфильм бар. Бул чоңдор үчүн жашоо жөнүндө, убакыт жөнүндө, акча жөнүндө жана эркиндик жөнүндө укмуш сонун мультфильм. Бул мультфильмди көрүп кимдир бир өз жашоосун өзгөртүп, өз жашоосунда иштебей калса да акча түшүп турчу булактарды жасап алат. Ал эми кимдир бирөөсө көрөт дагы, мунун баары жалган деген ойдон калат. Бирок өз жашоосун өзгөртүүсү келген, чындап башкача жашагысы келген, чындап жанагы суроолорго жооп алгысы келген, чындап жанагы суроолорго жоопту жөн гана сөз түрүндө албастан жашоосун өзгөртүп алгысы келген адамдар ушул мультфильмди көрүп өзүнө пайдалуу кеңештерди ала алат экен. Эми кыскача айтып кетсек, акча тобунун 2 жолу бар экен. Биринчиси активдүү акча, убакыт сатуу же убакыт барабар акча деген форма экен. Бул жол менен иштеген адамдар көпчүлүк учурда өз убактысын сатышат экен. Кимдир бирөө айлык үчүн сатышат, мисалы үчүн 8-ден айталы 5ке чейин, 8-ден 6га чейин, 8-ден 8ге чейин өз убактысын сатып, күндө иштеп отуруп бир айда айлык алышат экен. Демек бул убакыт сатууга барабар экен. Ал эми экинчи жолу болсо бул пассивдүү акча. Пассивдүү акчада убакыт киргизүү, убакытты кандайдыр бир ишке киргизип бекер иштөө убактылуу, анан убакыт өткөндөн кийин акча ошол мурун иштеген үчүн акча түшүп турат экен. Эртеңки күн үчүн иштөө экен да бул акчаны киргизүү же убакытты киргизүү бир нерсеге. Анан кийин өзүн
өзүнүн убактысы келгенде ошол биз киргизген нерсе бизге убактыбызды кайтарып берет экен, акча дагы түшүп турат экен да. Ушуну пассивдүү акча деп коет экен. Мына мен иштебей калсам да түшүп турсун деген булакты жасаган адамдар пассивдүү акча үчүн иштешет экен. Ал эми мага тез акча керек, мен антип күтө албайм, мен жардылайм, мага андай керек жок дегендер өмүр бою акча табыш үчүн иштеп турат экен. Бирок сиздин убактыңыз билесиз 24 гана саат убактыңыз бар. Ошонун ичинде сиз болгону 10-12 саат гана максимум иштей аласыз. Башка убакта сиз иштей албайсыз. Ал эми ушул формулага таянсак, убакыт барабар акча, мен ушунча саат иштесем ушунча акча табам дегенге таянсак, анда миллионер канча саат иштеш керек? Сиз канча саат иштеп атасыз? Ал канча саат иштеп атасыз миллион табыш үчүн? Ал суткасына 24 саат эмес, көптөгөн сааттар иштеш керек эле, туурабы? Бирок андай эмес. Ал сиздей эле иштейт, бирок миллион табат. Эмнеге сиз ошондой эле иштейсиз, бирок миллион таба албайсыз? Миллион сом даже таба албайсыз. Эмнеге мындай? Анткени сиз жана миллионер эки башка формула менен иштеп атасыз. Сиз убакыт барабар акча формуласы менен иштеп атасыз, ал эми миллионерлер болсо пассивдүү акча табыш үчүн иштеп атышат. Алар убакыт акчадан чоң, акчадан кымбат деген формула менен иштеп атышат да. Бул боюнча азыр мына притча водопроводдо жакшы түшүндүрүп кеткен, ошол боюнча кыскача айтып кетсем сиздерге, мына бизнес курган адам бай эркин болобу же айлыкка иштеген адам бай эркин болобу? Кимиси өз жашоосун, өз турмушун чече алат. Айлыкка иштеген адамбы же бизнес курган адамбы? Көпчүлүк учурда бизнес курган адам бай жана эркин болот. Ал эми айлыкка иштеген адам акчасы көп болсо дагы ал эркин эмес, ал иштеген убакта гана акча түшүп турат. Иштебей калды дегенче акча түшпөй калат да. Демек ал адам эркин эмес экен, бирок бай болсо дагы эркин эмес болот экен. Жана ошондой эле чакан бизнес курган адам ушундай экен. Азыр экөөнүн айырмасын түшүнүп кетиш үчүн мына чыныгы мультфильмден мына мисалдарды алып кетсек, бул мультфильмди көрүп чыксаңыз жакшы болот. Болгону 10 минут, бирок сиз аны көргүчө биз күтүп отурбай, кыскача бир аз болсо да түшүндүрүп кетейин. Анткени биздин видеобуздун кийинки бөлүктөрүндө бул мисалдар керек болот. Мына эки дос, эки бала айылга суу ташый баштайт экен. Айылдагылар аларга ар бир ташыган суусуна, ар бир литрине акча төлөп берет экен. Экөөсү тең өздөрүнүн кыялдарын, койгон максаттарына жетебиз деген үмүт менен жүгүрүп сүйүнүп иштей баштайт, ишин жакшы көрүп. Бирок арадан убакыт өткөн соң экинчи достордун бирөөсү мына ары кыра кичинереги чарчай баштайт, бели ооруй баштайт экен. Ал эми күчтүүсү чарчабастан иштей берет экен. Бели ооруй баштап, ал ойлоно баштайт экен, кантип мен өз ишимди жеңилдетсем болот деп ойлоно баштайт экен. Кантип мен ишимди жеңилдетип оңой кылсам болот деп ойлоно отуруп бизнес проект түзөт экен. Мына водопроводдун бизнес планын түзүп чыгат экен. Түзүп чыгып досуна көрсөтсө, экөөбүз курал десе, дос айтат экен, мен аны кургуча убакыт өтүп кетет. Бул акча, канча акча кетет, канча убакыт кетет, мен андан көрө азыр мага акча керек, мен азыр табышым керек дагы, мен тезирээк үй алышым керек, тезирээк уй алышым керек, тезирээк үйлөнүшүм керек деп ошентип өзүнө план коюп иштей баштайт экен. Экинчиси айла жок, күндө суу ташыйт, өзүнүн турмушуна жетишерлик жана трубопроводко, водопроводко акча киргизиш үчүн иштейт экен дагы. Күндө кеч курундары 1 саат 2 саат эртерээк бошоп, күндө кеч курундары водопроводду курат экен. Ошол водопроводду куруп атканда көптөгөн тааныштары, достору, шериктери, айылдаштары баардыгы шылдыңдайт экен, Пабло водопроводчу деп. Бул чыкпай эле иштей берет деп. Бирок ага карабастан күндө иштей берет экен. Шериги болсо иштеп отуруп, арадан жылдар өтүп уйду дагы алат экен, үйдү дагы алат экен, үйлөнөт дагы экен, жакшы ийгиликтерге жетет экен. Ал эми экинчиси эч нерсеси жок болуп водопровод куруп жүргөн болот. Бирок арадан убакыттар өткөндө мына жанагы күчтүү досу бара бара ден соолугу кете баштайт, беттери өзгөрүп, мурунку ден соолук жок болуп, мурунку да ташый албай калат. Ал эми шериги дагы ошентип жаш өтө баштайт, картая баштайт, бирок анын водопроводу бүтөйүн деп калат. Акыры убакыттар өтүп водопровод да бүтөт. Шериги ооруп ишке жарабай калат, ал эми экинчиси водопровод жарабай калса дагы водопровод иштеп бере баштайт. Ошентип экинчи шериге мына бурунгу иштебесе да акча түшүп турчу булак жасап алган болот водопровод. Башкача айтканда сонун мына пассивдүү пайда жасап алган болот. Мына пассивдүү пайда деген ушул экен, эртеңки күндө иштебесем да акча түшүп турчу булак жасайм деген иш, бул пассивдүү пайда экен. Ошону жасап отуруп мына активдүү пайда акча сатуу. Кимдир бирөө өз убактысын кожоюнга сатат, айлыкка иштегендер өз убактысын кожоюнга же бизнес системага сатат экен. Ал эми ишкерлер болсо кардарларга сатат экен түзмө түз. Бул боюнча азыр биз дагы сүйлөшүп кетебиз. Ал эми пассивдүү акчага иштегендер болсо өз убактысын жана акчасын киргизишет экен бир нерсеге, кийин ошол нерсе буларга кайтарып берет экен. Эми мына активдүү акча жасап аткандар, мына как белка в колесе, мына колесо турат, көрүп атасыз төгөрөк, ал жерде белка чыгып атат, чарчадым деп иштеп чыгып атат. Мына 8 саат же 10 саат иштеп чыктым деп мына өз айлыгын алып туруш үчүн ал тынбай жүгүрүп туруш керек экен. Бирок жүгүрүп турганда ал бир жака жылып атам деп ойлойт, чынында жылбай эле ордунда эле турган болот. Анткени ал иштеген сайын убакыт өтүп атат, жылдар өткөн сайын ага стаж кошулуп атат, бирок инфляция аны жеп коюп атат жана үй бүлө чыгашылары жеп коюп атат. Андыктан ал ордунда эле турган болот, жылып атам деп ойлойт. Ал эми пассивдүү акчаны жасагандар болсо алар кийин иштебей калса да акча түшүп турат, ал эми башка водопровод куруу үчүн иштейт экен. Ошентип 5-6 водопровод куруп койгон адам кийин келечекте миллионер болуп кетет экен. Ал эми айлыкка иштегендер же чакан бизнестин, кичинекей бизнестин ээлери болсо мына как белка в колесе ордунда эле тура берет экен. Көбүрөөк акча таап атам деп ойлойт, бирок өз убактысын гана колдонгон үчүн, алар башка адамдардын убактысын колдонбогон үчүн, алар улам улам ошол эле акчаны таап аткан болот экен.